Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда шарият телебөрүүсү. Кудай буйруса биз 1 саат бою сиздер менен түз эфирде сиздерден келген суроолорго Кудай буйруса жооп берүүгө аракет кылабыз. Биз бир нече ай тынуудан кийин кайра шарият телебөрүүсү өз ишин баштады. Бүгүн коомубузда, элибизде, журтубузда актуалдуу болгон ошондой эле аябай керектүү болгон адам баласынын ден соолугуна, акыретине, коомдо, эл менен, журт менен, тууган уругу менен болгон мамилесинде аябай керектүү бир тема туурасында сөз кылабыз. Ал да болсо кечиримдүүлүк туурасында сөз кылабыз. Алла Таала Кур'ан-ы Керимде бир канча аятта «Ваказиминал гайз вал афина анин нас валлаху юхиббул мухсинин» ачуусун баса билгендер, ошондой эле адамдарды кечире билгендер, Аллаху юхиббул мухсинин, Алла Таала ошол адамдарды жакшы көрөт деп айткан. Момундарды, мусулмандарды сыпаттап жатып, Алла Таала алар ачуусун баса билет, ошондой эле адамдарды кечире билет, ошондой эле аларды Алла Таала минал мухсинин, жакшылык кылуучулар деп Кур'ан-ы Керимде мактаган. Алла Таала башка бир аятта «Хузил афва» кечиримдүү болгула деген бир нече аяттарда адам баласыны кечиримдүүлүккө үгүттөгөн. Адам пенде табиятынан ката кылат, табиятынан адашат. Адам кээде көзү сокур болуп калат, кээде адам кулагы дүлөй болот, кээде көрүп туруп деле ошол акыйкатты көрбөй калат, кээде акыйкатты угуп туруп деле акыйкатты укпай калышы мүмкүн. Шайтан азгырышы мүмкүн, нафсын алдырышы мүмкүн, ачуусун алдырышы мүмкүн. Табият ушундай. Адам баласынын табияты ушундай көп ката кетирүүчү. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям куттуу хадисинде адамдардын баары ката кетирүүчүлөрдүн эң жакшылары тооба кылуучулар деп айткан жерде бекерден айтылган эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан келип сахабалар сурашыптыр: «О Аллахтын элчиси, мен хум афдалун нас, о Аллахтын элчиси, бул эң жакшы адамдар кайсыл адамдар?» деп сурашыптыр. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям «Куллу махмумул калб ва садуқул лисан» деп айткан экен. Ошондо ар бир жүрөгү таза жана чынчыл адамдар Алла Таала үчүн эң сүйкүмдүү адам деп сурашты, деп айткан экен. Ошондо сахабалар: «О Аллахтын элчиси, садуқул лисан нарифуху, о Аллахтын элчиси, биз абай чынчыл адамды, чын сүйлөгөн адамды, жалган сүйлөбөй, ар дайым чындыкты сүйлөгөн адам ким экенин билебиз. Бирок жүрөгү таза адам деген ал ким?» деп сурашканда пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям: «Мен ла гилля фих», кимдин жүрөгүндө кек сактоо болбосо, көрө албастык болбосо, кечиримдүү болсо, адамдарды кечире билген, кечиримдүү, айкөл адам, ушул адам адамдар үчүн, Алла Таала үчүн эң сүйкүмдүү адам деп айткан экен. Эл үчүн да, журт үчүн да, Алла Таала үчүн да сүйкүмдүү адам бул кечире билген адамдар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям башка бир хадисте: «Садака берсең, акчаң азайып калбайт. Адам канчалык көп садака берген сайын, адам канчалык мен таваду алилла илля рафаулла, кайсы бир адам кечиримдүү болсо, кайсы бир адам кичикпейил болсо, илля рафаулла, Алла Таала ошол адамдын даражасын бийик көтөрүп коет» деп айткан. Ошондуктан келиңиздер, бүгүн сабагыбыздан алдын азыр киришип жаткан учурда бири-бирибизди, жакындарыбызды, досторубузду, колок коңшулардын баарыны кечиргенди үйрөнөлүк. Кечире билген адам бул накта баатыр адам ушул. Кечире билген адам, таарынычты кое берген адам, мына ушул адам накта адамдык сыпаты, баатырдык сыпаты. Кудурети жетип туруп, өч алганга, жамандык кылганга кудурети жетип туруп, ал адамдын таарынып, бейлин көрсөткөнгө кудурети жетип туруп кечирип жиберген адам накта баатыр адам, накта жакшы адам. Кыргызда жакшы сөз бар: жакшылыкка жакшылык ар адамдын иши дейт.
Жамандыкка жакшылык эр адамдын иши деп айткан. Жакшылыкка жакшылык менен жооп берип коюу ар бир адамдын колунан келет. Бирок жамандыкка сени капаланткан, сени таарынткан, сага жамандык кылган адамга жакшылык кылуу бул эр адамдардын, бул баатыр адамдардын, бул чыныгы момун адамдардын, бул чыныгы мусулман адамдардын гана колунан келе турган чоң амал. Ошондуктан келиңиздер, анча-мынча тууган, аке, үкө, бир тууган, коло, коңшу, ата, эне, бала, бакыра, жакындарыбызды кечиргенди үйрөнөлүк. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат куттуу хадисинде: "Мен катама гайдаху лау шаа амдаху." Эгер кимде ким ачуусун баса билсе, эгер кааласа, ошол өч ала турган учурда ачуусун баса билген, ачуусуну, кудуретини, пейлини, күчүнү көрсөтүп койгонго кудурети жетип турган мезгилде кечирип койгон адамды Мәлә Аллаху қалбаху яумал қияма, Алла Таала анын жүрөгүнө тамаънина, бактылуулук менен, тынчтык менен, рахат менен жүрөгүнү тынчтантып, рахаттандырып коет деп айткан. Адам баласы чындап эле таарынып жүрсө, таарынып жүрүү, таарынуу, капа болуу бул адам баласынын табиятындагы бар нерсе. Кээде ооба таарыныш керек болот, кээде ооба ачуубуз келет. Бирок Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мусулманды 3 күндөн ашык таарынып жүрүүгө тыюу салган. 3 күндөн ашык таарынып жүрсө, ал адамдын окуган намазы, орозосу, жакшылыктары Алла Таалага көтөрүлбөй калышы туурасында куттуу хадистерде келген. Ар биринчи күнү, ар 4-чү күнү адам баласынын жакшылыктары асманга көтөрүлөт. Ошондо эгерде кимде ким тууган уругу менен, жакын коло коңшу достору менен таарынышып жүргөн болсо, ошол адамдардын амалы көтөрүлбөй калат, кайра кайтарылат деп айткан. Адам таарынып жүргөн, ооба, жогоруда айткандай таарынуу бул табигый нерсе, бирок таарынуу жаш баладай тарын дейт. Тарынсаң 1 күн тарын, 2 күн тарын, жарым саат тарын, 1 саат тарын, бирок жазылганды үйрөнүшүбүз керек. Кек сактоо, адам таарынып жүрүү, капа болуп жүрүү, бул эң оболу, эң биринчи бул күнөө деп эсептелинет. Экинчиден, адам баласынын ден соолугуна зыян. Эң оболу, эң биринчи ушу таарынган адам өзүн ден соолугун талкалайт. Бүтүндөй ооруларды козгогон эң негизги оору бул ушул таарынуу, кек сактоо, көрө албастык кылуу, бул бүтүндөй адам баласынын денесиндеги ооруларды козгогон мына ушул оору. Ошондуктан эгерде ден соолугуңуз бекем болсун десеңиз, өмүрүңүз узун болсун десеңиз, коомдо тынчтык болсун, урпактарда тууган уруктун арасында тынчтык болсун десеңиз, таарынганды кое бергенди үйрөнүшүбүз керек. Адам таарынганда, кечире билгенде, адам таарынганда таштай билгенде гана адамдын жүрөгүнө бактылуулук, адамдын жүрөгүнө тынчтык, бепилдик, рахат ошондо келет. Таарынып жүргөн адамдар, кээ бир адамдар 20 жылдан бери, 30 жылдан бери, 10 жылдан бери, 1 жылдан бери кимдир бирөөгө таарынып жүргөн адамдын жүрөгүндө тынчтык жок, бепилдик жок. Ошол баягы таарынып жүргөн жакынын көргөндө, досун көргөндө, кадимкидей жүрөгү титиреп, кадимкидей жүрөгүндө тынчтыгы бузулуп, кыйналып, азапталып, канчалаган ооруларга себеп болот. Эгерде бул дүйнөдө акыретте бактылуу болушту кааласак, бир туугандарым, келиңиздер, кечире билгенди үйрөнөлүк. Бейиши болушту кааласак, кечире билгенди үйрөнөлүк. Кечире билбеген адам, кек сактаган адам, көпкө таарынып жүргөн адам, оболу, эң оболу өзүн ден соолугун, өзүнүн жашоосун талкалайт. Кыргыз бекерден айткан эмес. Туана тарынса куржунна зыян деп бекер айткан эмес. Түштүк тарапта лөлү тарынса куржунна зыян дейт. Таарынып аяка барасың. Ал жакының, ал сенин энең, атаң, бир тууганың, жакының таарынып аяка барасың. Өз тууганыңды жаман деп жакшыны кайдан табасың? Өз коңшуңду жаман деп жакшы коңшуну каяктан табасың? Өз акеңди жаман деп жакшы акени каяктан табасың? Өз балаңды жаман деп жакшы баланы кайдан табабыз? Ошондуктан келиңиздер, кечиргенди үйрөнөлүк. Алла Таалам бар, Алла Таала Кур'ан-ы Керимде Ар-Рахимуна ярхамухумуллах.
мээримдүүлөргө, кечиримдүүлөргө, ырайымдууларды Алла Таала кечирет деп айткан. Алла Тааланын бир сыпаты бул кечирүүчү зат. Аллахумма иннека афувун карим. О Алла Таала, сен кечирүүчү затсың, кечирүүнү жакшы көрөсүң. Аллахумма бизди кечире көр деп биз дуа кылабыз да. Аллахумма иннека афувун карим, тухиббул афва фаъфу анна. Бизди кечире көрчү жараткан, биздин күнөөлөрдү кечир деп кайрылабыз. Эгерде Кудай Таала биздин күнөөлөрүбүздү кечиришин кааласаңыз, келиңиздер туугандарды, жакындарды, бир туугандарды, достордун, таардаштарды жазып коя бергенди үйрөнөлүк. Өзүңүзгө эң оболу өзүбүзгө пайда. Эң оболу өзүбүздүн ден соолугубузга пайда. Жакының менен, бир тууганың менен, акең менен, үкөң менен мамиленин бузуп коюунун эң жоң, эң жеңил, желпи жолу бул таарынуу. Таарынсаң, бир тууганың менен душман болосуң. Таарынсаң, энең менен душман болосуң. Таарынсаң, жакының менен душман болосуң. Таарынсаң, күйөөңдү жоготосуң. Таарынсаң, балаңды жоготосуң. Таарынсаң, жакыныңды жоготосуң. Таарынсаң, ден соолугуңду жоготосуң. Таарынсаң, байлыгыңды жоготосуң. Таарынсаң, бүтүндөй дүйнөңдү, акыретиңди талкалап жок кыласың. Ошондуктан көп таарынып, эл көрсөтүп, кек сактаганды токтотушубуз керек. Мусулман адам 3 күндөн ашык таарынбайт деп айткан. Ошондуктан келиңиздер. Бул оболу өзүбүзгө пайда, ден соолугубузга пайда, үй бүлөбүзгө пайда, тууганыбызга пайда, мамлекетибизге пайдасын келтирет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям башка бир куттуу хадистеринде Алла Таала үчүн ахаббур риджал алалла, Алла Таала үчүн эң жакшы адам дейт. Батиир риза, тез ыраазы болгон, тез кечире билген, тез сүйүнгөн, тез ыраазы болгон адам. Васариил гадаб дейт. Тескерисинче. Сариил риза ва батиил гадаб. Алла Таала үчүн эң сүйкүмдүү адам бул ачуусу акырын, ачуусу келбеген адам. Ал эми тез ыраазы болгон адам дейт. Алла Таала үчүн эң сүйкүмдүү, эң жакшы адам дейт. Алла Таала үчүн эң жаман адам дейт. Тез ачуусу келип, анан көпкө таарынган адам, ыраазы болбогон адам, кечире билбеген адам деп айткан. Ошондуктан эгерде бактылуу болобуз десек, эгерде өзүбүздүн ден соолугубузду талкалабайбыз десек, келечегибизди ойлосок, урпактарды, бала бакыраны ойлосок, анда биз кечиргенди үйрөнүшүбүз керек. Кечиримдүү болгонду үйрөнүшүбүз керек, сабырдуу болгонду үйрөнүшүбүз керек. Ошон үчүн Алла Таала Кур'ан-ы Керимде дагы бир нече аяттарда биз мусулмандарды кечиримдүү болгонго, ачууну баса билгенге, ошондой эле адамдарды кечиргенди, тез кечиргенге чакырып жатат. Демек, Алла Таала үчүн эң жакшы адам тез ыраазы болуп, тез кечирип, ошондой эле ачуусу келбеген, ачуусу оңойчулук менен ачуусу келбеген адам. Алла Таала үчүн эң жаман адам тез ачууланып, анан кийин көпкө таарынып, көпкө кечирбей жүргөн адам деп айткан пайгамбарыбыз. Келиңиздер, эгерде акыретибиз үчүн, келечегибиз үчүн, өзүбүздүн бактыбыз үчүн күрөшсөк, анда таарыныштарды жазганды үйрөнөлүк, анда кечиргенди үйрөнөлүк. Келиңиздер, бүгүн азыр ушул телевизор тиктеп отуруп, бүгүн мына кечирдим, жакындарымды кечирдим, тооба кылдым, Кудай Таала мени кечире көр, ушул адамдарды мага жамандык кылды, мен ушуларды кечирдим деп кечирим сурайлы. Хадистерде жогоруда айткан хадисибизде бир нерсени айтып атат да, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өч алганга, аныга бир пейлин көрсөткөнгө кудурети жетип туруп кечирген адамды Кудай Таала жүрөгүнө тынчтык, бейпилдик, рахат берет dedi. Кээде аргасызбыз, кээде бийлиги чоң адамдар болушу мүмкүн, кээде даражасы аябай улуу адамдар болушу мүмкүн. Айла жок, арга жок, анан кээде адам кечирет да. Бирок анын сообанчалык эмес, ал да жакшы нерсе. Бирок кудурети жетип туруп, өч алганга, зыян бергенге, андан бүтүндөй ошол жамандыгын чыгарып алганга мүмкүнчүлүгү жетип турган кезде
кечире билген адамды кыяматта Алла Таала жүрөгүнө тынчтык, бепилдик орнотуп коет деп айтты. Ошондуктан келиңиздер, кечиргенди үйрөнөлүк. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам bir күнү мечитте олтуруп айтты, мына ушул эшиктен кирген адам деди, бейиш болот деди. Сахабалардын баары күтүп калды, ким кирет экен деп турса, бир сахаба сакалынан суулар агып кирип келди. Амир ибн Ас деген сахаба. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам экинчи күнү багымдаттан кийин кимде ким жер бетиндеги бейиш адамды көргүсү келсе, мына ушул эшикти карасын деди эле. Эртеси күн дал ошол сахаба кирип келди. Ошондо бир сахаба мен үй бүлөм менен, жакындарым менен урушуп кеттим эле. Сен үйүндө бир 3 күн жашап турайынчы деп өтүндү. 3 күн үйүнө барып ошол сахабанын жанында жашады. Бул адам эмне өзгөчөлүгү бар экен? Кантип бул адам бейиш болуп калды? деп айланчыктап ошонун үйүндө 3 күн 3 түн түнөдү. Бирок ашыкча бир намазды, ашыкча бир амалды да көргөн жок. 5 вакыт намазын окуйт, башка көп деле ашыкча амал кылбайт. Ошондо сенин кандай бир өзгөчөлүгүң бар? Пайгамбар сени 2 күн 3 күн катарынан ушул бейиш адамды көргөнгө келсе, ушул адамды карагыла деп айтты. Сенин кандай өзгөчөлүгүң бар деди эле. Менде эч кандай бир өзгөчөлүгүм жок. Бирок күндө жатаарда адамдардын баарына кечирип жатам деп айтты. Карасаңыздар, күндө жатаарда тууганын, жакынын, зыян берген, капа кылгандын баарын кечирип, жүрөгүндө бирөөгө хасад кылбай, көрө албастык, хыкыт, баягы кек сактоо деген, таарынуу деген нерсенин баарын жазып коюп жаткандыгы үчүн ал адам бейиш аталды. Эгерде бул дүйнөдө бейишти кургубуз келсе, бул дүйнөдө бейиштегиде жашаганыңыз келсе, анда таарынычты азыр дароо мүмкүнчүлүктөн пайдаланып азыр кое бериңиз. Азыр кечирип сурап коюңуз. Азыр жакындардан, туугандардан, акелерден, үкөлөрдөн, бир туугандардан, эжелерден, карындаштан, кулу коңшулардан кечирим сурап, дароо кечирип коюңуз. Кадимкидей жүрөгүңүз тынчтык таба баштайт. Ассаламу алейкум устаз. Намазда салам бергенде ассаламу алейкум ва рахматуллах деп бир нерсе айтылабы? Рахмат сизге. Негизи намазда ассаламу алейкум ва рахматуллах деп оң жака, сол жака салам гана айтылынат. Анан баягы кээ бир риваяттарда, кээ бир фикый китептерде ошол бир тарабында периштелерди максат кылып, бир тарабында адамдарды максат кылат деп айтылган риваяттар. Ошон үчүн кээ бир аалымдар, кээ бир адамдар ошол малайкалардын адамдарды жамаатты айтышы мүмкүн. Бирок негизи салам ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух деп эле бүтүлөт. Ассаламу алейкум устаз. Бейиште балалуу болобу? Бейиште баягы адам баласынын баардык каалоо тилеги болот дейт, баардык каалоосу орнолот дейт. Бейиште оору болбойт, бейиште өлүм болбойт. Бейиште адам баласынын каалаганы, сураганынын баары дароо орундалат деп айтылып келет. Анан ал жакта баягы кыйналуу, азапталуу, ибадат, баягы азыркыдай ушул баягы төрөйм деп кыйналган нерсе жок. Бирок ошол жердеги баягы ырахаттын баары бар. Кудай буйруса, ошол ырахаттын баарын көрүүбүзгө Кудай Таалам насип кылсын. Ассаламу алейкум устаз. Багымдат намазын күн чыкканда окусам каза деп ниет кылып коёмунбу? Ооба, багымдат намазын адам уктап калса, кечигип калса, ал адам күн найза бою көтөрүлгөндөн кийин окуйт. Ал адам ошол багымдат намазынын казасыны ниет кылат. Күн чыккандан кийин багымдаттын казасын окуса, анда багымдаттын казасы деп ниет кылат. Ассаламу алейкум устаз. Менин Жумабек балам 12 жашта, бөйрөктөрү ооруп, сие албай шишип кетет. Бир дуа бериңиз, Алла разы болсун. Алла Таалам балаңызга шифасын берсин. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушул баланын тагдыры бизге чоң сабак болуш керек деп ойлойм. Адам табиятынан нанкөр болот, табиятынан жакшылыкты көрбөйт, табиятынан баягы Кудай берген неаматты сезе билбейт экен. Көпчүлүк учурда неаматка капыр болот экенбиз. Кудай Тааланын берген жакшылыгын көрбөй, нааразы болуп жүрө берет экенбиз да. Мына ушул 12 жашар бала деп атпайбы? Ошонун бөйрөгү балким 100 грамм, 150 грамм эле чыкса керек, ушул эки бөйрөк. Ушул бир күндө 1 тоннадан ашык адам
адам баласынын денесиндеги канды айлантып тазалап берет да. Ошол 100 граммдык ошол бөйрөк иштен чыгып калса эле, дароо адамдын баягы зарасы чыкпай, шишип, кыйналып, бүт уулар канга тарап, денеге тарап, анан ушинтип азаптала баштайт. Даратканага бара албай калат. Ошол баягы оору эгер тезирээк айыктырбаса, бөйрөктү алмаштырбаса, башка болбосо, ал уу канга тарап кеткен болсо, адамдын өмүрүнө коркунуч келиши толук ыктымал. Көпчүлүк адамдар ден соолугу жакшы, көп адамдын бөйрөгү бар, бирок дагы деле жашоосуна наразы, жакындарынан наразы, тууганынан наразы. Мына бул бөйрөк ооруп аткан адамдардын астында сени менен, менин анча-мынча проблемалар, үй бүлөдөгү, жакының менен, тууганың менен, акең менен, үкөң менен, бизнесиңдеги проблемалардын бардыгы чымындын канатына дагы тете келбешин билишибиз керек. Бөйрөгүң аманбы, ден соолугуң эсен аман ойгонуп, уктап, эсен аман туруп атканың мына ушул дүйнөнүн баарынан жакшыраак, дүйнөдөгү байлыктын баарынан жакшыраак. Ошондуктан пайгамбар куттук хадисинде мен кимде ким асбаха аминан фи сирбихи, кимде ким эсен аман, ден соолугу чың ойгонгон болсо, үй бүлөсү менен бир күндүк, бир түндүк тамагы болсо, ал адамга дүйнөнүн жакшылыгынын баары берилиптир деген хадистер мына ушул адамга туура келет. Алла таалам ушул адамдын, ушул апабыздын баласына, ушул 12 жашар балага Кудай таалам шифасын берсин, тез айыгып кетсин. Кудай таалам өмүрүн узун кылган болсун, элине, жерине, динине, мамлекетине кызмат кылуучулардан кылган болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам куттук хадисинде ушул зарага кирип кайра чыкканда алхамдулиллахи лази азхаба анни аза, ал жараткан Алла таала ушул менден зыяндуу зараны, зыяндуу ушул заңды чыгарганыңа сага ыраазычылык билдирем деп айтылган дуасы бар. Ар бир даратканага киргенде ушул дуаны окушубуз керек. Мен кичинекей мезгилимде таң калчумун. Неге эле ушулар бир ушуяка кирип чыкканда ушинтип окуй берет экенбиз деп таң калчумун. Көрсө, бул сөздүн маанисинде, ушул сөздүн маани тереңинде көптөгөн сөздөр бар экен. Адам ушул дааратканага бара албай калса, өмүрү токтоп калышы мүмкүн. Адамдын бакыты, жашоосу, келечеги ошол дааратканага кирип чыкканга кадимкидей байланып турат экен. Бекеринен пайгамбар ушул заара кылып чыкканда, дааратканага кирип чыкканда, ушул жамандыкты, ууну, зыян бере турган нерсени чыгарып салган сага ыраазымын о жараткан деп Кудай таалага бекеринен рахмат айтпайт экен. Ошондуктан келиңиздер, жашообузга ыраазы болгонду, рахмат айтканды, адамдарга рахмат айтканды, жаратканга рахмат айтканды үйрөнөлүк. Кудай таалам ушул 12 жашар балабызга чын ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Ассаламу алейкум устаз. Аялы кетип калган 4 күнгө ата-энеси келип талактык молдо менен алып кетти, мажбурлап. Алды талакты кандай болот? Талак маселеси мынау телевизордон, радиодон суралынбайт. Талак маселеси ушул эки үй бүлө келет да, анан ушул илимдүү, билимдүү адамдын астына барып суралат. Же болбосо ушул атайын муфтиятта, дин башкармалыкта атайын фатва берүүчү бөлүм бар. Ушул жерге келип, ушул жерден талак маселеси суралат. Ал эми телевизордон, радиодон эмне болгонун билбейбиз. Биз сиз айткандай болду, сиз айткандан тескериси болду. Көпчүлүк учурда адамдар ыйлап, байкы ой деп арзымын айтып келет да, анан экинчи тарап менен сүйлөшсөң, ал баягы 100% тескериси болуп чыгышы да толук ыктымал. Ошондуктан динибиз эки тараптын сөзүн уккыла деп айткан. Ошондуктан талак маселеси телевизордон, радиодон суралбайт. Ал маселени молдокелерге, ошол дин башкармалыкка барып сураганыңыздар оң. Ассаламу алейкум. Өткөндө бир өзбек тууган молдоке бири-бирини туура эмес айтты деп бетти жууш керек дейт. Биринчиси колду жууш керек десе, ошондо колду жууш керекпи? Эмне жөнүндө сөз болуп атасыз? Бетти да жууш керек болот, колду да жууш керек болот. Тарат алгандабы, эртең менен ойгонгондобу, сурооңуз түшүнүксүз. Бирок бетти да жуу бар, парыз. Даратта 5 парыз бар. Колду жуу, чыканакка чейин, бетти жуу, башка мас тартуу, бутту жуу. Эгер дарат болсо, дараттын ичинде булардын баары бар. Анан сиз эмне жөнүндө сөз кылып атасыз? Мен ал маселени түшүнгөн жокмун. Якынчылыктар жөнүндө пикириңиз кандай?
Якыншиктер деген ошол баягы анча-мынча туура эмес түшүнүп калган момун, мусулман бир туугандарыбыз. Аларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүү керек. Баягы коомдо ар кандай туура эмес түшүнүп калган багыттар бар. Аларды жаман көрүп, алардан жээркенип, аларды жээрип кереги жок. Бул деген сөз ишеним деген сөз. Адамдын жүрөгүндөгү ишеним. Адамга түшүндүрүү иштерин жүргүзүү керек. Баягы ооруну айыптабай, ошол ооруну айыктырганга аракет кылган сыяктуу эле коодун баягы туура эмес түшүнүктөрдү дарылоого муктаж. Ал түшүндүрүү иштери менен, илим менен, билим менен жетет да. Анан аны коркутуп, жээрип, урушуп, баягы андай кыла берген сайын ал маселе күчөйт. Ошондуктан аларга жаман айтыштын кереги жок. Түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек. Коомдо кайсы бир туура эмес пикир пайда болсо, ошол пикирди оңдоо үчүн түшүндүрүү иштери акыл менен, адам деген бул акылы бар, ой жүгүртүүсү бар, түшүнөт деген сөз. Бир жолу түшүнбөшү мүмкүн, эки жолу түшүнбөшү мүмкүн, бирок адам түшүнөт, сөзгө түшүнөт. Адам китеп окуйт, акылга келет. Ошондуктан түшүндүрүү иштерин жүргүзүү керек. Ассаламу алейкум устаз. Мен турмушка чыкканыма 3 жыл болду. Кайненем жолдошума аялыңа акча бербе дейт, муктаждыктарымы алып бербейт. Бир жакка барсам барганыма жете турган жол кире берет. Ажырашып кетким келет, 2 балам бар. Эмне кылсам болот? Шашылган шейтандын иши дейт. Ачуу душман, акыл дос деп коет кыргызда. Ошондуктан шашылыштын кереги жок. Кайненеңиз балким 50-ге, балким 70-ге, балким 80-ге чыккандыр. Бир аз чыдап кызматын кылып дубасын алсаңыз, 10 жыл, 15 жылдан кийин кайненеңиз балким канча өмүр калды белгисиз. Дубасын алып, жакшы мамиле кылганыңыз дурус. Ошол эле учурда душмандык кылыштын кереги жок. Ошол эле учурда кайненелер, келиндерди душман катары көрбөшүбүз керек. Ал сиздин кызыңыз, ал сиздин балаңыздын каныңыздан жаралган, өзүңүздүн жаныңыздан жаралган балдардын энеси. Аларды душман көрүүнүн кажети жок. Алар менен тирешип, душман катары тирешпеши керек. Аларга акыл айтып, насаат айтып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, аларга кайненелик кылыш керек. Анан алар менен душмандашып, күндөштөр сыяктуу өз балаңа кызганып, анын акчасына, мал мүлкүнө, жаткан жерине, үйүнө, малына, машинасына кызганып, качанга чейин ушинтип өмүр сүрөбүз? Өзүбүздүн жашообузду өзү тозок айландырып, өзүңдү жашооңду тозок айландырып атасың, балдарыңдын, неберелериңдин жашоосун тозок айландырып атасың. Ошондуктан бул маселе туура эмес түшүнүк. Келиндерди душман катары көрбөш керек. Анча-мынча ошол келиндер дагы бирөөнүн кызы, кийиндириш керек, ишириш керек, анча-мынча эс алдырыш керек, душман катары көрбөш керек. Ошол эле учурда кайнене деген бул апа, аларга таарынып болбойт, аларды жаман көрүп болбойт. Биз 30-га чыктык, 40-га чыктык, биз өзгөрөбүз. Бирок 70-ке чыккан, 60-ка чыккан адамдар алар өзгөрбөйт. Биз өзгөрүп, аларга чыдап, алардын кызматын кылышыбыз керек. Ассаламу алейкум. Мен намазда адашып кетем. Кээде кайта башынан окусам болобу? Эгерде адам адашып бүтүндөй эмне окуганын билбей баарын жоготуп койсо, анда башынан окуш керек болот. Анан бир рекет окудум, 2 рекет окудум деп мындай күмөн санап калган болгон болсо, анда ошол азына эсептеп намазыңызды окуй бергениңиз дурус. Кайсыл жагына баягы өзүңүздүн оюңуз, пикириңиз ооп турса көбүрөөк, ошол пикирди алып туруп намазды улай бересиз. Анан эмне болгонун билбей такыр өзүңүздү жоготуп койсоңуз, анда башынан окусаңыз болот. Ассаламу алейкум устаз. Мен көп жиндене берем. Эмне кылсам болот? Күйөөмө жакшы аял болуш үчүн кандай амал, кандай мамиле кылсам болот? Күйөөмө Хадиче небизге окшогон аял болгум келет. Ага татыктуу аял болсом дейм. Аллах разы болсун. Азаматсыз, мына ушул ой, мен кантип татыктуу аял болом, мен кантип өзгөртсөм болот, менин ачуумду кантип баса билсем болот деген бул ушул адамдын ичиндеги ой, кадам, бул жакшылыктын башаты, бул ийгиликтин башаты деп айтсак болот. Кантип өзгөрөм, кантип алдыга жылам, кантип өнүгөм деп айтуунун өзү бакыттын башаты деп айтсак туура болот. Азаматсыз, адам баласынын табиятынан ушуну кээде ачуусу келиши мүмкүн. Ачууну келтирбей үйрөнгөндү үйрөнүшүбүз керек. Кээде астыбызда улуу адамдар турса,
сыйлуу адамдар турса, күчү бар адамдар турса, сизге караганда президент, депутаттар келсе, кээде ачууңузду баса билесиз. Демек, ачуубузду баса билебиз, эгер биз кааласак. Ачуумду басам, ачууланбайм десек, демек ачууланбай кое алабыз, колубуздан келет. Ошол нерсени адам өзүн-өзү маштырыш керек. Ачуусу келгенде ал жерден туруп кетиш керек, таанат алыш керек, намаз окуш керек. Болор болбос нерсеге жакын, жүрөккө жакын албаганды үйрөнүшүбүз керек. Күйөөңүзгө жакшы мамиле кылыңыз, баягы жогоруда айткандай китеп окуңуз, мамиле кылгандын жол жоболорун үйрөнүңүз. Баягы жадырап, жайнап, сен жылмайсаң аалам сага жылмаят деп коет эмеспи? Ошол сыңарындай үйгө келгенде, үйдөн чыкканда жадырап, жайнап, позитивдүү ойлонсок, Алла Таала хадис кудсийде ана инда зонни абди, мен пендемдин оюндагыдаймын дейт. Хадиче энебиздегидей аял болгум келет дегениңиз ушул Алла Таала туурасында, өзүңүз туурасында жакшы ойдо экениңизден кабар берет. Демек жакшы адам боло аласыз, Хадиче энебиздей аял боло аласыз деген сөз. Аракетке берекет, Кудай Таалам сиздерге үй бүлөлүк бакыт берген болсун. Ассаламу алейкум устаз. Мен көп бул суроого жооп бердик окшойт, суроону алмаштырып коебуз. Алла Таала мына ушундай баягы ниети түз, оңолом, өзгөрөм, алдыга жылам деген ниетибиз эле болсо, Кудай Таалам бардык нерсени берет. Хадисте иннамал амалу бинният, бардык иштер ниетке жараша болот деп айткан. Ниет эле кылсак, колумдан келет Кудай буйрса, өзгөрө алам Кудай буйрса, жакшылыктар алдыда Кудай буйрса деп ушундай жакшы ниеттерди, позитивдүү сөздөрдү айтып, өзүбүздү өзү маштырсак, Кудай буйрса баары жакшы болот. Ассаламу алейкум устаз, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Устаз, менин суроом, шам намазынын убактысы кайсыл убакка чейин, куптанга чейин окуса болобу? Алдын ала рахмат, Алла разы болсун. Шам намазынын убактысы күн баткандан баштап куптан убактына чейин шам намазы деп эсептелинет. 50 мүнөт, кээде 1 саат созулуп калышы мүмкүн. Шам намазы, шам убакты киргенден баштап куптан намазына чейин шам убактысы. Шамды коркпой, эгер кечигип калсаңыз окуй берсеңиз болот. Куптанга, азан айтканга чейин намазыңызды окуй берсеңиз болот. Анан кийин шамдын убакты кыска эле, 10 мүнөт эле, 15 мүнөт эле деген сөздөр ал биздин Ханафи мазхабында эмес, башка мазхабтарда. Намаздын убактысы, шам намазынын убактысы күн баткандан баштап ошол куптан намазы киргенге чейин. Ассаламу алейкум устаз. Уул балага ретки диндеги ат коюп бериңизчи. Азыр окшош аттар көп, рахмат, Алла разы болсун. Сейрек кездешкен аттарды коюуну каалап жаткан окшойсуз да. Бул баягы эгерде аттын мааниси жакшы болсо эле, ал диндеги ат деп эсептелине берет. Ошондуктан коркпош керек. Баягы бизде кыргыздын аттары бар да, Жакшынакай, Татынакай, Айбек деген, Бейбарс деген, Кутуз деген илгерки падышалар өткөн. Ошол баягы бизден барган падышалар. Ошондой эле Нурболот, Бекболот деген мындай кыргыздын Жакшынакай аттары бар. Эгерде ошол баягы мааниси жаман болбосо, ошолордун баарын кое берсеңиз болот. Ал эми сиз жогоруда айткандай азыр Умар, Абу Бакыр, Мухаммад, Осмон, Усман, Хамза деген аттар балким акыркы мезгилдерде көбөйүп баратат. Булар дагы эле жакшы аттар негизи, анткени баатырлардын, кыйындардын ар бир адам өзүнүн атынан таасирленет кадимкидей. Юсуф, Жусуп, Юнус, Исмайыл деген аттардын баардыгы ушул диний аттар, биздин кыргыздар эле коюп келет. Бирок ошолордун баардыгы диний аттар деп эсептелинет. Ушулардын баарынан бирин тандап койсоңуз болот. Косулуучулук кезде дем салса болобу? Куран китеп кармабай эле. Косулуу жок кезде Куран окуганга болбойт. Косулуу жок кезде Куран окуган арам. Косулуу жок кезде Куран окуганга болбойт. Косулуу жок кезде китеп окуганга болбойт. Косулуу жок кезде ал адамдын үйүнө периште кирбейт. Пайгамбарыбыз куттуу хадисинде ушинтип айткан. Сүрөт бар үйдө, ошондой эле кусул адам болгон үйгө периште кирбейт деп айткан. Ассаламу алейкум устаз. Акыйканы сөзсүз жашаш керекпи? Акыйканы жасап койгонубуз дурус болот. Акыйканы сөзсүз жашаш керекпи? Аалымдардын арасында талаш тартыштуу маселе. Кээ бир аалымдар акыйка сою, адам эркек бала туулса 2 кой, кыз бала туулса
bir кой союп парыз деп айткан, кээ бир алымдар важип деп айткан, кээ бир алымдар мустахаб деп айткан. Алымдардын арасында талаш тартышты жараткан маселе. Ал эми пайгамбарыбыз башка бир куттуу хадисинде эгерде кимде ким акыйка кылбаса, баласына, кызына кандайдыр бир зыян келип калса, ал өзүнөн көрсүн деп айткан жери бар. Ошондуктан уул бала төрөлгөндө, кыз бала төрөлсө да акыйка кылып, элден, журттан, тууган уруктан бата калуу тилек алып койгонубуз дурус. Айла жок, эгерде сойгонго кудурети жетпесе, айла жок болгон болсо, анда ал адам күнөөкөр эмес. Кудурети бар туруп сойбой койгон адам, анда ал жакшы иш кылган болуп эсептелинбейт. Ошондуктан кудуретиң барбы, анда акыйка кылганыбыз дурус. Кызыбыздын атын Эсфира деп койгонбуз. Кээ бир адамдар бул ат мусулман аты эмес деп атышат. Эсфира деген мааниси эмнеке мен түшүнгөн жокмун. Эгерде аты, мааниси жакшы эле болсо, анда боло берет. Баягы мусулманча ат деген сөзсүз баягы арабтардын же бир китептерден алып коюш деген сөз эмес. Бул аттын мааниси дурус болсо, мааниси жакшы ат болгон болсо, койсо боло берет. Мааниси жаман, мааниси тескери болгон болсо, анда андай аттарды койгонго болбойт. Бул аттын мааниси эмне экенин мен билбейт экенмин. Нифас убактысында балама дем салсам болобу? Нифас убактында баягы хадистерде айтып дем салсаңыз боло берет. Куранды бир сүрөнү, бир аятты толук окуган дурус эмес. Нифас учурунда, хайз учурунда, этеккире келген учурда аяттарды толук окуган, Куранды толук окуган дурус болуп эсептелинбейт. Ошондуктан баягы дуаларды айтып, хадистерде келген дуаларды айтып окуй берсеңиз болот да, бирок Куран аяттарын окуганыңыз дурус эмес. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Неберем 2,5 жашар. Азыр акыйка бере элекпиз. Берсем болобу? Атасы жардам бербейт. Берсеңиздер боло берет. Кудуретиңиз барбы? 2, 3, 10, 15ке чыкса деле акыйка берип койсоңуз боло берет. Ал ошол адамдын кудурети жеткен учурда берсеңиз боло берет. Ассаламу алейкум. Белорусскийда орус кемпир бар экен. Эмчи, домчу. Күйөөмдө грыжа бар. Ошого алып барса болобу? Арак ичет, өзүнүн Библиядан дуалардын окуп, ичкиликтен да арылтат деп уктум. Динден чыгып калып коркунучу жокпу? Андай адамдарга барган болбойт. Баягы дини жок, капыр, анан кийин баягы азыр элдин көзүн боеп, акчасын алган адамдар толтура. Туш келген жерге бара берген дурус эмес. Дем салдырганда дагы, ошол эмчилерге барганда дагы адамды тактап, доктурду тактагандай, жакшы, мыкты доктурду тактагандай, ошол жакшы колунан келген ыймандуу мусулман адамга алып барышыңыздар керек. Анан кийин моундай арак ичкен, өзү бузук адам кантип анан кийин ал башка бирөөгө жардам берсин. Ассаламу алейкум. Жеңил дарат тууралуу айтып койсоңуз рахмат. Жеңил дарат деген сөз ошол адам баягы оор даратка барбаса, башкача айтканда, жел чыкканда же зара чыкканда кургактап эле анан кийин колу бетин жууп, ушу дарат алууну ушу жеңил дарат деп айтылынат, боло берет. Жеңил дарат деген сөз ушулдай сөз. Анан кээ бир адамдар ушул жел чыкса деле, анча-мынча кичине зара кылса деле жоо берип, чалпылдатып жоо берген, бул дурус эмес, ден соолугуна зыян. Андай кылган болбойт. Кургактап койсо деле боло берет. Ассаламу алейкум таксыр. Балдарды 2 жашка чейин эмизсиз керек деп уктум эле. Баланын акысы деп. Экинчи балабыз боюнда болуп калса чыгарсак болобу? Чыгарбаса ичиндеги балага болот деп доктуруктан уктук. 2 жашка чейин эмизүү мустахаб амалдардан бири. Адам баягы сырттан тамак жеп, үйрөнүп калганга чейин 1 жаштан кийин, 6 айдан кийин, 1,5 жаштан кийин чыгарып койсоңуздар боло берет. Өзгөчө монтип боюнда болуп калган болсо, аны эмчектен чыгарып кое берсеңиздер эч нерсе болбойт. Ал эми эгерде мүмкүнчүлүк болсо, баягы боюнда болбой, кененчилик болсо 2 жашка чейин эмизген дурус. Ал эми боюнда болуп калган болсо, ден соолугуна байланыштуу болгон болсо, анда эртерээк эмчектен чыгарып койсо ал эч нерсе болбойт. Жолдошум экинчи аялды алды. 2 менден болгондо ал куптанга киргенде WhatsAppка жазат. Бул нерсе мага жакпай жатат. Суроом. Менин акыма кирип жатабы? Ал барганда мен жазбаймын. Себеби жолдошум
тартып айтты. Жазбайсыңар, мен эмне кылбашым керек. Эми бул антип майдаланып, SMS жазды эле, сүйлөштү эле, анан кийин басты, тияка басты деп майдалана берсе, ал үй бүлөдө тынчтык болбойт, бейпилдик болбойт. Аны көрбөмүшкө салыш керек, укпамышка салыш керек. Жакшы сөз бар да, баягы коомдун кыйыны, коомдогу мырза, бул эч нерсени билбеген адам, капилетте калган адам, ал кыйын адам эмес, мырза адам эмес. Ал эми билип, угуп, көрүп туруп, анча-мынча нерсени көрбөмүшкө салган, анча-мынча нерсени укпамышка салган адам ушул кыйын адам, ушул акылдуу адам дейт. Ошондуктан көп нерсени көрбөмүшкө салышыңыз керек, укпамышка салышыңыз керек. Жаза берсин. Ал табигый нерсе. Адам баласы кээде кызганат, жазышы мүмкүн, чалышы мүмкүн, баш ийбеши мүмкүн. Анан жиндиге теңелип, жинди болуштун, тентекке теңелип, терек бою секириштин кажети жок. Жаман жакшы айтыштын кереги жок. Көп нерсени көрмөксөн, укмаксанга болуш керек. Ошол нерсеге ыраазы болдукпу? Демек укмаксан, көрмөксөн болуш керек. Напсини кантип жеңебиз? Напсиге кул болбоо үчүн. Адам бул жашоо өзү күрөш. Бул жашоо сыноо жашоо. Бул деген сөз адам ар дайым напсиси менен күрөшүш керек. Адамдын каалоосу бар, напсинин каалоосу бар. Напсиге койсоң, ушул рахаттайын дейт, чырга дейт. Адам өзүнүн напсисин өзү кээде тизгиндеш керек, тарбиялаш керек, күрөшүш керек, напси менен, өзүнүн өнүктүрүү менен адам күрөшүш керек. Тынбай, тынымсыз ушул көз жумганга чейин күрөшүү бул туруктуу нерсе. Адам бул күрөшсүз өтпөйт. Жашоонун баары күрөш, жашоонун баары сыноо, ошону менен жашоо кызык. Күрөш менен, сыноо менен жашоо кызык. Жашоо таттуу. Ассаламу алейкум устаз. Алдын ала кечирим сурайм. Өзүн өзү кандыруу күнөөбү? Андан кантип кутулса болот? Аябай чоң күнөө. Биринчиден аябай чоң күнөө. Өзүн өзү баягы жаман жолго баруу бул күнөө деп эсептелинет. Аялдарга дагы, кыздарга дагы бул жолго баруу арам иш, күнөө иш. Экинчиден адамдын ден соолугун талкалайт, табиятын бузат, келечегин талкалайт, урпагыңды талкалайт. Ошондуктан эгерде бойдок болсоң тез үйлөн, турмушка чыга элек болсоң тез турмушка чык, жаман адатыңды, бузук адатыңды ташта, могул адат менен жарыбайсың. Кудай таалам инсап берсин, экөөнө шерменде калбасын. Туура, дос тандоо боюнча кененирээк айтып бересизби? Дос тандоо бул дагы жашоодогу эң чоң сыноолордун бири. Адам чөйрөсүнө карап ошондой адам болот. Пайгамбар хадисинде адам досунун дининде болот деп айткан. Кыргызда жакшы сөз бар, досуңдун ким экенин айт, мен сенин кимде экениңди айтам дейт. Ошондуктан жаныбыздагы адамдарга байланыштуу, досторубузга байланыштуу биздин ой жүгүртүүбүз, жашообуз ошондой болот. Досторубуз жакшы адам болсо, жакшы адам болобуз. Досторубуз жаман, алкаш, ичкен, чеккен адам болсо, биз дагы алкаш, ичкен, чеккен адам болуп калышыбыз толук ыктымал. Ошондуктан дос ыймандуу, Кудайдан корккон, эки дүйнөдө сени жакшылыкка чакырып, жамандыктан тыйып, сага кам көрүп, сени сурап турган адамдарды дос кылышыбыз керек. Анан ар дайым өзүнүн кызыкчылыгын ойлогон, ар дайым ушул сенин бийлигиң келип турганда, байлыгың, келкелиң келип турганда айланчыктап, ат тезегин кургатпай келген достордон этият болуш керек. Мүмкүнчүлүгүң барбы, жокпу, сени жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып, сени намазга чакырып, жаман иш бул арам иш, буну кылганыбыз болбойт деп жакшылыкка чакырып турган адамдар менен дос болуңуз. Ассаламу алейкум устаз, амансызбы? Ушул суроого жооп берип коюңуз. Менин кайынсиңдим күйөө балабыз урушуп кетип, сен катын талаксың деп бир айтканда 4-5 жолу айтып салыптыр, устаз. 3 талак түшүп калды деп коркуп бөлөк-бөлөк болуп жашап жатышат. Эмне кылуу керек? Жогоруда айткандай, талак маселеси телевизордон, радиодон суралбайт, урматтуу мусулман бир туугандар. Талак маселесини муфтиятка келиңиздер. Атайын муфтият бөлүмүнө, муфтиятта атайын ушул фатва бөлүмү бар, атайын ушул сиздерди күтүп олтурушат. Азыр чоң мүмкүнчүлүк жаралып калды. Телефон аркылуу дагы мүмкүн сурасаңыздар болсо керек. Жаныңыздагы илимдүү, билимдүү адамдарга барыңыздар. Телевизордон, радиодон биз болот, болбойт, түштү, түшпөдү деп талак маселесине жооп берүү өзү дурус эмес. Ошондуктан талак маселесини дин башкармалыкка келиңиз, молдокелерге барып сураш керек. Ассаламу алейкум устаз. Менин кайнатам ичет, мен өзүм намаз окуймун. Бирок кайнатам жолдошума чалып, нааразычылыгын айта берет. Бирок биз бардык жактан камсыз кылабыз.
эмне кылсак болот, атам нааразы эле болуп атат деп кыжалат боло берет. Кээ бир адамдар бар ушундай, ичет, жегет, нааразы болот. Анан эмне кыласың? Айла жок, арга жок, ал ата деген сөз. Ата деген адам. Ага капа болуштун кереги жок, анын сөзүнө көңүл бөлүштүн кереги жок. Эмне болсо, жакшыбы, жаманбы, күйөөңүздүн атасы. Ага жакшы мамиле кылыш керек. Күйөөңүзгө да ушул нерсени түшүндүрүшүңүз керек. Ал жаманбы, жакшыбы, ыраазы болобу, нааразы болобу, анын аты ата, ага таарынып болбойт, ага жакшы мамиле кылыш керек деп айтышыңыз керек. Эми кээ бир адамдар ушундай, эмне кылабыз? Айла жок, арга жок. Байкы хидаят, туура жолду Кудай Таала бербесе, адамдын колунда эмес. Дуа кылышыбыз керек. Алла Таалам ушундай аксакалдарга инсап берсин, тафык берсин. Ассаламу алейкум балам. Курман айт күнү төрөлдү. Ошол кой акыйдага өтөбү? Акыйдага эмес, акыйкага өтөбү? Байкем же кайын журт сойгон кой акыйкага өтөбү? Курбандыкка ниет кылынган союш ал акыйкага жарабайт. Акыйкага атайын өзүнчө кой алып союш керек болот. Койду алып өзүнүн ата энеси, жакындары паланчанын атынан акыйка деп сойсо боло берет негизи. Кайын журтубу, тай энесиби, тай атасыбы, өз атасыбы, чоң атасыбы, ошол неберебизге акыйка деп союп койсо жарай берет. Ассаламу алейкум. Менин биринчи турмушта балам чарчап калган. Азыр экинчи турмушум менен жашайм. Тигил дүйнөгө барганда балам менен жолугат дейт. Чынбы? Эгер жаш бала болгон болсо, Кудай Таалам ошол жолуктурган болсун. Ошо жаш балдар бейиши болот, Кудай буйрса. Ошол кээ бир балдар, кээ бир кыздар ата энесини бейишке алып барганга себепчи болот дейт. Ошо балдарыңыз сизди бейишке алып барганга себепчи болсун. Ассаламу алейкум. Бул суроого жооп бердик. Эгер мүмкүнчүлүк болгон болсо, суроолорду алмаштырабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз ушул кечиримдүүлүк боюнча, байкы өзүң адам кудурети жетип турганда кечиргендин сообу боюнча, жакшылыгы боюнча кеп кылып аткан кербезбиз. Ассаламу алейкум. Ата мекенибизде ислам дини жөнүндө укпаган үй бүлө, мекеме, кафе инсан калбады. Раматтылык Чубак ажы даават менен жеткизди, акысын да берди. Эми мындан кийин динди жеткирүү кадамдарыңыздар, алымдардан Аллах разы болсун. Туура айтасыз. Бирок дагы деле баякы жете элек, дагы деле телевизорду көрө элек адамдар бар. Баякы дагы да жаштар чоңоюп атат, убагында кичинекей балдар чоңоюп атат. Убагында баякы жаман жолдо жүрүп, ушул дин туурасында молдокелерди укпаган адамдар бар. Дагы деле алдыда элибиз, жерибиз, мамлекетибиз, динибиз, тилибиз өнүктүрүш үчүн алымдарыбыз, карапайым эл болсун, илимдүү, билимдүү адамдар баарыбыз салымыбызды кошушубуз керек, ойлонушубуз керек, тафкир кылышыбыз керек, ойгонушубуз керек, ой жүгүртүшүбүз керек, ойгонушубуз керек, ойлонушубуз керек. Алла Таалам баарыбызга ушул элибизге, жерибизге, динибизге, мамлекетке, динге, тилге кызмат кылууну Кудай Таалам насип кылган болсун. Саламатсызбы? Мен 18 жаштамын. 32 жаштагы ажырашкан мырзага турмушка чыксам болобу? Чоң рахмат. Эми карап көрүңүз. 18 жаш болсоңуз жашсыз. Эгерде ыймандуу, Кудайдан корккон, такыба, келечегиңизди ушул адам менен көрө алган болсоңуз, ал шарият бул нерсеге тыюу салбайт. Анан кийин байкы жеке кызыкчылык үчүн болгон болсо анда болбойт. Эгерде ыймандуу, Кудайдан корккон, такыба, келечекте байкы адеп акылактуу, жүрүм туруму жакшы адам болгон болсо турмушка чыксаңыз боло берет. Бирок ата эне менен, тууган урук менен кеңешип койгон дурус болот. Өзүнчө ой жүгүрткө байкы жашта 17-18 деген жап-жаш кыздар. Өзүнчө ата эне менен кеңешпей туруп кадамга баруу дурус эмес. Намазды кыздар канча жаштан окуш керек? Мен окугандан корком. Бул эмне себептен? Кыздар 9 жаштан баштап окуш керек. Бул коркпош керек. Кээ бирөөлөр ушинтип ар нерсени айта берип, кээде коркутуп койгон болушу мүмкүн. Намаз окугандан коркпош керек. Намаз окуш керек. Намаз окусаңыз жүрөгүңүздө тынчтык пайда болот, бейпилдик болот, рахат болот. Алла Таала Кур'ан Керимде намаз окугула, намаз жаман иштен, жаман сөздөн, жаман нерседен тыят деп айткан. Ошондуктан намазга бекем болуңуз, намазды окуңуз. Ассаламу алейкум. Менин көзүмдөн 2 ай башта операция болгон. Доктурлар жарыкка барба, көзүңдү ылдый кылба деген. Намазды отуруп окуйм.
бирок саждага барбай да ата мылдыйды карабай жатам болобу. Эгерде доктурлар сажда кылганга болбойт деген болгон болсо, анда карабай доктурлардын айтканын кылыңыз, туруп ишарат менен дагы окуй берсеңиз болот. Адам ооруса, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадистерге келген, эгерде ооруп калган болсо, отуруп окусун дейт, отуруп окуй албаса, жатып окусун дейт. Эч болбосо ишарат менен окусаңыз дагы боло берет. Ассаламу алейкум устаз. 2 кыз, 2 уулум бар. Жолдошум менен шүгүр жакшы жашайбыз. Биринчи кызым төрөлгөндө көп түшүнбөстүк менен жолдошум 2 жолу талак деп айткан. Үчүнчүсү эсимде жок. Күйөөмдүн дагы эсинде жок экен. Андан бери көп убакыт өттү. Эмне кылышыбыз керек? Ошондо талак түшкөн болобу? Талак маселеси суралбайт. Эгерде 1-2 болгон болсо, демек ал жашаганга мүмкүнчүлүк бар деген сөз. Үчүнчү талак айтылбаса. Бирок ошол ортодо кандай уруш жаңжалдын ортосунда эмне болду? 1-2 ай жашабай калдыңарбы? Таарынышып жүрдүңөрбү? Кандай талак айтылды? Бул маселени эки тарап барып, ошо молдекенин астына барып айтып бериш керек, ошолор чечиш керек. Бул жерде олтуруп ак же көк деп айтыш дурус эмес. Ассаламу алейкум устаз. Кыз кишиге 2 жылдык илим жетиштүүбү же 4 жылдык илим алыш керекпи? Илим бул өлгөндөн кабырга чейин дейт. Ол илим 1 жылдык, 2 жылдык, 4 жылдык деп чектелбейт. Илим бул кабырга чейин, өлгөнгө чейин баарыбыз илим алабыз, окуйбуз. Анан аны чектеп коюш дурус эмес. Мектепте окуп бүткөндөн кийин, балким университетте, жогорку окуу жайда окубаса дагы, ал адам илим окуш керек, китеп окуш керек, билим окуш керек. Ага 1 жылдык, 2 жылдык, 4 жылдык деп чектөө өзү дурус эмес. Аял киши, эркек киши талабул илм фаридатун аля кулли муслима, илим талап кылыш мусулман эркекке да, мусулман аялга да парыз деп айтылат. Башка бир сөздөрдө илим талап кылып бешиктен кабырга чейин деп айтылат. Ошондуктан илим токтотулбайт, 1 жыл, 2 жыл деген сөз жок. Илим тынымсыз үйрөнүш керек. Ассаламу алейкум устаз. Мен өзүм Лейлектен болом. Азырынча Бишкекте жашап жатам. Мен 15-20 күн Лейлекке барып кайткычам. Касыр намаз окуйбузбу? Айылга жеткиче эле окуйбузбу? Касыр намазды эгерде өзүңүз Лейлектик болсоңуз, туруктуу үйүңүз Лейлекте болсо, ошол жакта жашасаңыз, үйүңүз болсо, анда жолдо барып келгенде намазды кыскартып окуйсуз. Эгерде Бишкекке көчүп келе бергенсиз, Лейлектен бияка көчкөнсүз, биякта туруктусуз, анда жолдо баратканда дагы, Лейлекке баратканда дагы 15 күнгө жетпесе, анда намазды кыскартып, касыр кылып окуйсуз. Барган жериңизде 15 күндөн көбүрөөк жүрсөңүз, анда намазды толук окуйсуз. Үйдө оюнчуктар бар, балдардын оюнчуктары, көздөрү ачык болсо, ошого периштелер үйгө кирбейт дейт. Чынбы? Жаш балдардын оюнчуктарында маселе жок. Жаш балдардын оюнчуктарына Айша энебиз кичинесинде ошо пайгамбар менен жашап жаткан учурда деле куурчак менен ойночу. Жаш балдардын оюнчуктарында майда барат нерсеге эч нерсе жок. Ассаламу алейкум таксыр. Кызым туулуп 2 айлыгында кулагына анар чыккан. Атын Нурзада койгон элек. Кулагындагы анарын табыпка эмдетип, анары кайтты. Кичине анары бар, көп эле. Атын анар дейбиз. Анар деш керекпи? Шарт эмес. Ал түшүнүктүү дагы дурус эмес. Бетинде анар болсо анар деш керек, жума күн туулса жумабек деш керек, дүйшөмбү күн туулса дүйшөмбек деш керек, шаршемби күн шаршембек деш керек. Ал түшүнүктөрдүн баары туура эмес түшүнүктөр. Антип коюш шарт эмес. Илгери ушул төрөлгөндө жүгүрүп чыкса, тезекти көрсө тезекбай деп, балтаны көрсө балтабай деп, терезени көрсө терезебай деп кое берген, булардын баардыгы туура эмес, караңгы түшүнүктөр. Анаргүл, анара, анарбек деп эгер ушундай ат коюлган болсо, ал маселе жок. Бирок ошол нерсе бир нерсеге байлаганыбыз дурус эмес. Аты жакшы эле, эч нерсе жок, өзгөртүштүн кажети жок. Ассаламу алейкум. Мени албарсты баса берет. Не кылсам болот? Адам намаз окубаса, адам китеп окубаса, адам көп уктаса, кээде ушул нерселерге дуушар болот. Табигый нерсе. Ошондуктан адам намаз окуш керек, ибадат кылыш керек, багымдаттан кийин уктабаш керек. Кеч жатарда астын, үстүн тазаланып, татыныгай жатыш керек. Кээде балет, мусур, баягы жаман нерселердин үстүнө жатса дагы ушинтип албасты басышы мүмкүн. Адам намаз менен, дуа менен жүрбөсө албасты басышы мүмкүн. Багымдаттан кийин жаса албасты басышы мүмкүн. Адам көп жаман ойлосо албасты басышы мүмкүн. Көп себептер бар. Анан адам ушул дуа менен, ибадат менен, намаз менен жүргөн болсо, Кудай буйрса, мындай нерселерден алыс болот. Устаз, менин
мен бирдеке саткам. Ал киши акчасын бербей жатат. Чалсам албай жатат. Акчаны бере турганы менен кетти. Сурабай эле коеюнбу? Кийин акыреттен эсептешип аламбы? Эгерде тууган уругунун кудурети жеткен болсо, ошолордон барып сурап алгансаңыз боло берет. Анан негизи ушу кечирип салганыңыз дурус деп ойлойм. Кечирим жөнүндө сөз кылып атабыз. Баарыбыздын башыбызда эмне бар, эмне жок белгисиз. Ошондуктан кечиримдүүлөрдү Кудай Таалам жакшы көрөт. Кечирген адамдарды жакшы көрөт. Кечирип салганыңыз дурус деп ойлойм. Анан кийин өзүңүздүн ыктыярыңыз. Эгерде жок, мен кечирбеймин, кыяматты алам десеңиз, анда ал өзүңүздүн ишиңиз. Бирок кечирип салганыңыз дурус деп ойлойм. Эгерде алганга кудуретиңиз жетсе, урпактарынан, жакындарынан, туугандарынан алсаңыз болот. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Мен уктап жатып басырык басам. Жиндердин аял же эркек экендигин лисолоруна күн көрөм кадимкидей. Устаз кээде коркуп кетем. Лисосун көргөндө эмне кылышым керек? Көбүнчө өзүмө дем салып жатам. Адам ушул кээде баягы бизде түштүк тарапта басырык басты деп коет, ал басты деп коет. Ушундай нерселер бул адам баласы табигый нерсе. Кээде ушундай нерсе болуп турат. Бирок ошол кээде өзүбүз себеп болуп калышыбыз ыктымал. Кээде намаз окубай, ибадат кылбай, дуа кылбай, адам көп уктаганда, күн чыга атканда уктаганда, ушундай нерселерге дуушар болушу мүмкүн. Кээде адам чочуп калганда, кыйналып калганда, жаман ойлонуп калганда, жакынын жоготуп калганда ушундай нерсеге дуушар болушу мүмкүн. Кээде адам чочуп калганда, кээде баягы жин шайтандарга кичине баягы аралашып калганда ушундай болушу мүмкүн. Ошондуктан бунун даавасы дуа, ибадат, намаз, орозо, тазалык. Дуа, ибадат, намаз, орозо, тазалык. Ар дайым намаз менен, дуа менен, ибадат менен жүрсөңүз, тазалык алып жүргөн болсоңуз, Кудай буйрса ушулардын баарынан тазаланабыз. Ассаламу алейкум. Махыр менен калыңдын экөөнүн бирдей дейт го. Эгер бирөө болсо нике кыйганда махырга не бересин деп сурайт го. Калың мурда эле берилген болгон, ошону айтып койсо болобу? Махыр менен негизи калыңдын айырмасы жок, экөө бир эле сөз. Бирок кээ бир алдымдар ушул айырмасы бар деген адамдар бар. Анан кыздын пайдасы үчүн кээде молдокелерибиз калыңдан өзгөчөлөнтүп, дагы махырга $100, $200 белек алып беришет. Бул деле маселе жок. Негизи калың менен махырдын айырмасы жок. Калың деген сөз арабчасы махыр, махырдын кыргызчасы калың. Экөөнүн айырмасы деле жок. Кыргыздын өзүнүн кызы эч качан калың махыр сурай албайт. Махырга мону бер, тигини бер деп сураган эмес мурунчу. Азыр эми пайда болду. Анча мынча уна бер, үй бер, там бер дегендер азыр пайда боло баштады. Илгерки кыздардын уяты бул нерсеге жол берген эмес. Ошондуктан алар ата-энеси аркылуу сүйлөшкөн, ата-энеси ошону калың деп сүйлөшкөн. Ошол калың менен махырдын айырмасы жок. Алла таалам убактыбызга береке берген болсун, урматтуу мусулман бир туугандар. Бүгүн биз сиздер менен кечиримдүүлүк туурасында сөз кылдык. Алла таала Кур'ан-ы Керимде кечирүүгөндөрдү, кечиримдүүлөрдү Кудай таалам сүйөт деп айткан. Кайсы бир адам өч алганга кудурети жетип турган учурда кечирип салган болсо, Алла таала ошол адамдын жүрөгүнө тынчтык, бейпилдик берет кыямат күнү деп айткан. Кимде ким кечикпейл болсо, кимде ким кечирген болсо, Алла таала аны даражасын бийик кылат деп айткан. Бул дүйнөдө акыретте даражабыз бийик болушун кааласак, келиңиздер кечиримдүү бололук. Алла таалам баарыбыздын күнөөлөрүбүздү кечирген болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.